Мысли, ты не пай. Пикал, не купил. А что пробуйся? Бир мыксыз ушунака кылып усталардын штатабыз жасаган. Муну көбүнчө жайлоодо жүргөндө кымыз кылышчу, кымызды коюп алып самал кылып бышышчу. Бул ушу Бишкек деп аталат. Кандай десем дагы. Мореки чанач эчкинин терисинен жасалган. Муну кыргыз эки жак алып жүргөнгө жол азык аябай ыңгайлуу. Атка артып алат, эки жагынан байлап, эки чанач кымызды байланып кетсе болот. Анан негизинен үйдө баяки сабаада уйдун. Цель нашего мероприятия – это возрождение национального, восстановление национального духа, поднять дух народа. Это те, пришли те, которые любят кымыз, которые переживают, которые производят вот это все процессы, которые проходят. Это нелегко, это не мелочь. Поэтому здесь пришли те, которые патриоты.